Ассалому алейкум, урматтуу Талас облусунун жана Талас шаарынын жергиликтүү тургундары! Баарыңыздарды экран аркылуу көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Бүгүнкү күндө ушул Өзгөрүш айылында, тагыраак айтканда, ушу Кеңир-Аралдан келатканда кирпичный заводду билебиз. Ошол кирпичный заводдун жанында жанаша турган 1 гектар жер, бизнеске ылайыктуу жер сатыкка чыгып жатат. Экрандан алыстабаңыздар, мен сиздерге толук түрдө баардыгын тартып берем жана маалыматтын баардыгын айтып берем. Ушул экрандагы ээси деген номер турат, 0703 10 03 03 номери менен кабарлашып, баасын сүйлөшүп келишсеңиздер болот. Бул жердин ээси айтып атат, кимде ким кандайдыр бир коммерческий предложение менен келсе, биз алар менен иш кылганга дайынбыз деп. Мына, өзүңүздөр көрүп тургандай, экранда оң тарабы полностью плита менен аягына чейин торолгон. Мына, этектен да тартып берейин мен сиздерге. Чек ара ушул жерден, ушул жактан плитага чейин жана жол этекке чейин, трассага чейин жалпы аянты 1 гектар. Кимде кимге жакса, сөзсүз байланышыңыздар, ээси менен чалышып, келип жерди көрүп. Мына, жана мен айтып аткан кирпичный завод, эски, илгерки. Биздин видеолорго лайк басып, комментарий жазып калтырыңыздар. Биз ар дайым сиздерге кызмат кылганга дайынбыз. Эмкиде экран аркылуу көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.